Саламатсыңарбы, саламатсыңарбы, Элдияр Доллар каналынын катталуучулары! Ийгиликтүү, энергиялуу күнүңүздөр менен! Бүгүн бул жерде Москва районунун Беловодский айылында 8 соток участок сатууга чыкты, туугандар. Мына могул жерде, Стрим автоунаанын жанында, түз жерде 8 соток кызыл китеби менен оформление га даяр экен, туугандар. Мына жанында, мына, фасоль завод жайгашкан. Ошондой эле бул бетинде Ак Суу №1 орто мектеби, садик, больница дагы жанында жайгашкан, туугандар. Мына бул трассадан маршрутка, 132- маршрутка жана ошондой эле таксилер дагы бат баттан жүрүп турат, туугандар. Кимде ким участок издеп жүргөн болсо, сонун мүмкүнчүлүк экен. Ээсинин номери, туугандар, алдына жазылат, туугандар. Кимге участок керек боло турган болсо, тезирээк чалып алып калып жетишиңиздер, туугандар. Ошондой эле биздин каналга катталып, башка туугандарыңыздар менен бөлүшүп кетиңиздер. Участок бирөөнүн бир муктаждыгына себепкер болуңуздар, туугандар. Күнүңүздөр жагымдуу өтсүн.